Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу брифингди баштайбыз. Бул боюнча сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Токтосунович Абдыкаримов маалымат берет. Эмесе Сабиржан Токтосунович, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү 15 сентябрь 2020 жылга карата республика боюнча жалпысынан 44 999 учуру катталды. Акыркы 24 сааттын ичинде 71 учуру катталды. Жалпы сакайып чыккандардын саны 41 103, же болбосо ооругандардын жалпы санынын 91.3% түзөт. Ал эми акыркы 24 сааттын ичинде 80 киши айыгып больницадан чыгып кетишти. Бүгүнкү күндө ПЦР исследованияларды жүргүзгөндөрдүн жалпы саны 337 073, анын ичинен 24 сааттагы изилдегендердин саны 972. Бүгүнкү күндө дарыланып жаткандардын жалпы саны 2392, анын ичинен үй шартында дарыланып аткандардын жалпы саны 1890, ал эми больницаларда жаткандардын саны 502. Бүгүнкү күндө темп, мындайча айтканда өсүү темпи -46% түзөт. Жалпы кайтыш болгондордун саны 1063, акыркы күндөрү кайтыш болгондор катталган жок. Мен сиздерге бир жумалык информацияны берейин дедим. Ушул күндө, бүгүнкү күндө эң бир катталган случайнын акыркы жумаларда, мисалы 23-жумада, 24-жумада, 25-жумада, 26-жумаларда темп росту атайын азайып баратат. Бүгүнкү күндө бир жумада, мисалы өткөн жумада 560 учур катталса, акыркы жумада 470, мындайча айтканда азайуу башталып баратат. Бул дагы мындайча айтканда туруктуу азайуу башталууда. Андан экинчи бул слайдта болсо, негизги ПЦР анализдердин положительный результаттары жума сайын болгондо айтканда, мисалы акыркы 3 жуманы алсак, мисалы 24-чү жумада 8106 мындайча айтканда пробаны исследовать этип, анын положительности 3.3% болсо, ал эми 25-чү жумада 7342 проба образец текшерилди, анын ичинен 2.3% положительный болгон. Ал эми акыркы жумада 8365, анын ичинен 1.8% положительный чыкты. Бул деген, значит, 5% төмөн болгондуктан акыркы эки жумада положительный результаты. Андан кийинки бул жердеги эң негизги көрсөткүч болгон бул оценочный репродуктивный число деп коет. Сан бул негизинен эки метод менен биз эсептейбиз. Бул Роспотребнадзор Российской Федерации методика жана методика ВОЗ. Өзүңүзгө маалым болгондой, биздин акыркы күндөрү бул биздин көрсөткүч эгер бирден жогору болсо, бул оорунун өсүшүн белгилейт. Ал эми бирге барабар болсо, бул стабильность. Ал эми бирден кем болсо, бул оорунун азайганын белгилейт. Бүгүнкү күндө акыркы күндөрү биздин мына 08, 06, 05, 07, 09, 08 показатель боюнча бул биздин оорулардын азайганын белгилеп билдир. Ал эми ВОЗ-дуку боюнча дагы 27 июлдан баштап методикасы боюнча еженедельно, мындайча айтканда, репродуктивное число эффективно көрсөтүп турат, иштеген эмен бар. Биздин негизинен отрицательный тем, мындайча айтканда, терс өсүүнүн терс көрсөткүчтөрү 25 июлдан баштап бүгүнкү күнгө чейин, мисалы -50% бүгүнкү күндө 46% чейин. Бул болсо ошол инкубационный периодтогу 14 күн ичиндеги величинаны көрсөтүп турат, көрсөткүчтөрдүн баарысы. Ошондуктан бул көрсөткүчтүн эң бир негизги жасап аткан иштердин, мындайча айтканда, натыйжасы болуп эсептелет. Мен дагы бир нерсеге бул жерде сиздердин көңүлдөрү буруп кетет элем, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул жерде могу Баткен областы башка ушул жердеги эпидемиологиялык кырдаал бизди кооптондурат. Башка областтарда
мындайчатканда стабилдүү болуп турушат. Ал эми мынул жерде биздин республика боюнча көрсөткүчтү карганда бул 100 000 кишиге санаганда бул жерде негизинен 3 региондо кооптонуп алып турат. Мисалы республика боюнча акыркы 7 сентябрдан 13 сентябрга чейин биздин көрсөткүч республика боюнча 7 болсо, ал эми Баткен областында 19, Ысык Көл областында 11, Бишкек шаарында 11. Мындайча айтканда булардын көрсөткүчтөрү жогору болуп турат башка региондорго караганда. Ал эми 31 августтан 6 сентябрга чейин деле ушул Баткен, Ысык Көл областтарында жана Бишкек шаарында республикадан көрсөткүчү жогору болуп турат. Бул жерде ошон үчүн атайын багытта жумуштарды алып барыш керек. Мен суранып кетер элем, бул жердеги көңүлдү буруп жакшы иштерди алып барышыбыз керек. Рахмат, Сабиржан Токтосун, чем я мүмкүн болсо расмий тилде бир аз маалымат алсак. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые соотечественники. Я хотел бы вам предоставить информацию об эпидемиологической ситуации за последние недели. Значит, в целом по республике зарегистрировано на 15 сентября 2020 года 44 990 случаев. За последние 24 часа или за сутки 71 случаев. Выздоровлено 41 103, или это составляет общее количество 91,3%. За последние 24 часа 80 случаев человек выздоровели. Сегодняшний день находится на лечении 2392, из них в домашних условиях 1890, в стационарах 502. Темпы прироста составляют минус 46%. Проведено исследование ПЦР 337 073 образцов, за последние 24 часа 971. Количество умерших последние недели не меняется, 1063 за 24 часа не зарегистрировано. Сегодняшний день, значит, по данным Всемирной организации, значит, оценочной эффективности продуктное число, это по методике Роспотребнадзора, если больше одного, то отмечается рост заболеваемости, если равно к одному, значит стабильность, если менее одного, то эпид находится под контролем, идет на убыль. Еще методика ВОЗа, с 27 июля у нас начинается темп, снижается, постоянно снижается, и он составляет от 0,8 до 0,7, 0,6 также имеется. И по репродуктивному числу тоже показывает эффективности. Здесь темпы прироста – это процент методологии Всемирной организации здравоохранения. Отрицательные темпы прироста регистрируются с 25 июля 2020 года. Значит, от минус 50 до минус 46. Это на период инкубационной 14-дневной кумулятивной заболеваемости. И недели раньше по сравнению с предыдущей неделей. Поэтому здесь показатели, то есть сами себе говорят, что положительные результаты. Здесь представлена еще у нас, значит, заболеваемость. Значит, исследование последней недели снижается, значит, за 24 неделю отмечено 772, за 25 неделю 560 случаев, за 26 неделю 470 случаев. По, значит, регионам, значит, отмечается, у нас беспокоит регион Баткенской области. Это у нас отмечено красным, значит, светом, эпидемиологически нас беспокоит. Кроме того, у нас исследование идет, вот, я хотел сказать, что у нас за, значит, сентябрь месяц, 31 августа по 6 сентября по республике, если на 100 тысяч населения было, значит, показатель 9, то Баткенской области 21, Ысык-Күлской области 19, а Бишкеке 10, в остальных областях ниже республиканского показателя. А с 7 по 13 сентября отмечено, значит, по
республика, если 7, то также Баткенской области 19, Высокулько области 11, а Бишкеке тоже 11. То есть динамика роста отмечается в этих регионах. Необходимо провести соответствующую работу в регионах для проведения противоэпидемических и профилактических мероприятий. Рахмат, Сабиржан Токтосун, чем гейбир суроолор бар эле, ушул суроолорго да жооп ала кетсек. Азыр коомчулукта Кыргызстанда коронавирустук инфекциясынын экинчи толкуну болушу мүмкүн деп божомолдонуп жатат. Ага деги эле күз кыш айларындагы курч респиратордук вирустук инфекциялар, вирустар жана сасыктуумоо мезгилине Саламат сактоо министрлиги кандай даярдыктарды көрүп жатат. Ошондой эле жаңы салынып жаткан жана капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп жаткан ооруканалардын материалдык техникалык камсыздоосу кандай болуп жатат? Чындыгында бүгүнкү күндөгү эпидемиологиялык кырдаал дүйнө жүзү боюнча өтө кооптуу. Мындайча айтканда Европалык өлкөлөрдө экинчи мындайча айтканда толкуну башталып келди. Анан биз да ошого атайын иш чара кандап өкмөт атайын бекиткен күздүк жана кыштык кышка карата даярдык көрүү боюнча бул негизинен бир топ иш чараларды камтыйт. Бул негизинен багытында биринчиден жанагы оорулар больницаларды даярдоо максатында бизде азыркы күндө 3 больница курулуп атат жаңы. Бул Бишкек шаарында 100 койкалуу, Ош шаарында 100 койкага жана Нарын областында 70 койка. Анын ичинен 70 палата интенсивный терапия деген атайын бөлүктөр бар. Анын үчүн баарысын карап келдик. Бүгүндө өзүнүн убактысы менен график боюнча курулуш иштери жүрүп жатат. Мындан тышкары дагы 9 больницага бүгүнкү ремонт иштери жүрүп жатат. Алардын кээ бирлери уже ремонттору бүттү. Мисалы Баткен областындагы үй бүлөлүк областтык үй бүлөлүк поликлиниканы бүтүн баарын бүтүрүп бүгүнкү күндө жабдыктар менен жаптык. Бүгүнкү күндө алар даяр. Ал эми Ош областынын Карасуу районундагы Башбулак айылындагы атайын лицейде 3 этаж 140 койкалык больницада бүгүн ремонттон бүтүп ал жерге эмеректерди жана оборудованиянын баарын келип бүгүнкү күндө ооруларды кабыл алынган даяр. Мындан тышкары таш көмүрдө даяр бүгүнкү күндө. Андан тышкары дагы Чүй областында Токмок шаарында андан тышкары Талас областында бир топ иштерди даярдап бүгүнкү күндө алар үчүн даярдалып атат. Мындан тышкары дагы бүгүнкү күндө биз жанагы тез жардам машиналары менен камсыз болуу үчүн республика боюнча бүгүнкү күндө 13 машина сатып алып жер жерлерге таркатып бердик. Мынабыз сентябрда дагы 13 машина келет. Жылдын аягына чейин 115 машина жанагы проекттерден келишет. Ал эми биздин коопсуз шаар программасы боюнча 37 тез жардам машинасын алып мен ойлойм кышка чейин биз бул машиналар менен тез жардам машинанын баарын камсыз кылабыз. Мындан тышкары бүгүнкү күндө дары дармек менен биздин баарыбыздын 3 айлык мынча айтканда 30 000 кишиге эсептелген дары дармектерибиз баардыгы даяр. Анын ичинен 26 тизмектелген дары дармектердин баары запасы түзүлгөн. Мындан тышкары 29 оборудованиялардын баарысын биз азыр даярдап ошолорду баардыгын жер жерлерге жеткирип 230 000 акча каралган. Анын ичинен бүгүнкү күндө бир гана жанагы оңдолуп аткандардын 69 000 договор түзүп 9 фирма менен бүгүн поставка болуп атат. Мындан тышкары Кумтор менен жанагы Жер Уйдан дагы Талас жана Сүкөл областындагы жаңы орнотулган больницаларга 30 000 тегерегинде акчага жабдуулар сатып алып туруп бүгүнкү күндө даярдыктар көрүлүп жатат. Мындан тышкары биздин бүгүнкү күндө медициналык кызматкерлерди окутуу иштери аяктап калды. Алардын ошол жаңы ачылган больницалардын штаттарын жанагы өздөрүнүн структураларын жана канча каражат талап кылаарын баарын эсептеп бүгүнкү күндө биз буйрук менен бекитип бердик. Эмки ушундан кийин бул иштер иштегенге даярдыкты көрүп жатасыз. Мындан тышкары өзүңөргө билген Семетей деген бизде жана обсервация колдонгон аэропорт манасынын жанында бар. Анын дагы даярдыгы көрүп атат. Бүгүнкү күндө биз ошол жерге лабораторияны ачканга оңдоо түзөө иштерин жүргүзүп буюрса муну жакын аранын ичинде бул медициналык мекемени дагы ишке толук бойдон киргизебиз деген үмүттөбүз.
Рахмат, Сабжан Токтосунович, мы дар-дармек каражаттары туралы айтып кеттіңіз. Жалпы республика бойынша дар-дармек каражаттары, бетқаптар, өздік қорғанушы каражаттар бойынша тартыштық бар бойынша тоқтала кетсеңіз. Өздік қорғу каражаттары жана бетқаптар бойынша тартыштық жоқ. Өзіңірге малым болғанда республикада бүгінгінде 8 ишкер өзінші цехтерді ашып, бетқаптарды тігіп атады. Бүгінгінде 10 000-ден 50 000-ге чейін бір күнде тігіп даярдашады. Бүгінгінде бізде 6 000 000-дан ашық бетқап запаста тұрады. Андан тышқары 2 цех бүгінгінде біздің өздік қорғанушы киімдерді шығарып атышады. Бүгінгінде стандарт іштеліп шығылған. Андан тышқары мынау ірі проект бойынша бір топ ЮНИСЕФ-тен атайын фонд түзілген. Ошол жақтан біз сатып алып, бүгінгінде бұл қоптону, мен ойлайм, қоптонның керегі жоқ. Бүгінгінде бетқап жана өздік қорғану киім-кештердің бардығы бүгінгінде жетішті. 3 айлық запасыбыз бүгінгінде бар. Рахмат. Кейінгі сұрақ, коронавирус ілдетін дарылап іштеген орнын жоқтырып алған жана қаза тапқан медициналық қызматкерлерге компенсациялық төлемдер қандай жүріп жатады? Бұл жақсы орчунду бүгінгіндегі проблемалардың бірі, бірақ бүгінгінде бізге келген 966 мысалы кишиге келген документтердин барын экспертизадан өткөрдүк. Анын ичинен бүгүнкүндө 137-си, анан мурда жетөө болчу 144 кишиге бүгүн төлөп бердик. Ал эми 837-син бүгүнкү күндө Кудай буйруса даярдап койдук. Тилекке каршы ошол жерден келгендерди мына эки жолу кайтарып, кайра толуктап, кээ бирлеринин мындайча айтканда документтери толук болгондуктан ушундай кичине тартыштык болуп атат. Алардын бардыгын биз ошол жылдын жакын ортодо төлөп берип, анан кийин мунун баарына төлөнөт. Анын баарын кылдаттык менен изилдеш керек. Себеби бир топ кишилер эч кандай ооруга байланышы жок эле өздөрү ооруп калып, мүмкүндө документтерди тапшырып, мен ушундайча айтканда бул кийинки төлөмдөрдү текшергенде ушундай кемчиликтер кетип калбасы үчүн таптап комиссия бүгүн иштеп жатат. Мындан тышкары жана кайтыш болгон кишилердин 21 кишиге бүгүн төлөп бердик. Дагы 8 кишинин документин бүгүн даярдап койдук. Жакын күндөрдүн арасында мында төлөп беребиз. Жалпысынан биз эксперттен өткөн 34 кишинин ушул өзүнүн кызматына байланышып, ошол байланышып жүргөндө жуктуруп алган деген мындайча айтканда корутунду берген. Ошолордун баарын дагы комиссия иликтеп туруп, андан кийин баарына өздөрүн жеткиребиз. Дагы бир айтып коерим, бул жерде көптөрү мындайлар, кээ бир кишилер айтып атат, кармап калат экен деп. Жок, бул жерден эч налог да кармабайт, эчтеке кармайт. Бул жерден 200 000 сом берсек, ошолордун өзүнүн лицевой счетуна 200 000 түшөт. Бир тыйын да кемейт. Эгер алса, мүмкүн банковский жанагы услугасын алып калышы мүмкүн. А так башка эч ким ала албайт, кармаганга дагы жок. Ошол боюнча канчалык акча которсо, ошол акчаны ошол жерден өзүнүн лицевой счетуна которуп алышат. Рахмат, и последний вопрос. Расскажите, пожалуйста, закуплены ли вакцины от гриппа? Да, сегодняшний день этот вопрос очень актуальный. Вчера поступила первая партия в количестве 119 600 доз вакцин. Это шприц доз вакцин с производства Российской Федерации. Мы сейчас их распределяем по регионам и в скорое время начинаем прививки тех групп населения, которые это группа риска. Это пожилые, старше 65 лет, дети до 5 лет, потом имеющие хронические заболевания, пожилые люди, интернаты, медработники, которые непосредственно связаны, и уязвимые группы населения. Их будем охватывать. Кроме того, у нас еще за счет республиканского бюджета мы объявили тендер на 700 000 доз. Тоже будет, 21-го будет скрытый документ тендерный, и будем покупать. И это будет дополнительно всех групп, которые подлежат, мы будем прививать. Кроме того, у нас еще во многих организациях сейчас открыты частные прививочные пункты или медицинские частные клиники, где разрешено, получая лицензии, они могут организовать частные прививки, кто желающим могут обратиться. Мы в скорое время, мы скажем конкретные адреса, телефоны, когда уже конкретно будем перечень составлять, кому дано разрешение. А так, все вопросы сейчас прорабатываются, и мы, Минздрав, мы сейчас готовим приказ по подготовке, проведения профилактических мероприятий обычного сезонного гриппа.
Рахмат Сабиржан Токтосонович, дагы эл ичинде кызу талкуу жаратып жаткан маселе, коронавирус илдетин дарылап иштеген ушу медициналык кызматкерлер август айы үчүн кепилденген айлык акысын алып бүттүбү? Бүгүнкү күндө бардык айлык акысын алышты. Ал жерде 287 миллион акчаны бүгүнкү күндө бардык эки булак менен биз таркатып бердик. Бул ФОМС аркылуу каржыланган мекемелер медициналык, ал эми саламат сактоо министрлиги аркылуу каржыланган мекемелерге бүгүн бардыгына баягы берген заявкасы боюнча бүгүн акчалардын баары кетишти. Кээ бирлер эгер өздөрүнүн документтери бар толук мындайча айтканда түз болсо, кээ бирлер мисалы кээ бирлер мындай болуп экен да, жанагындай кредит алгандар бар экен, жана башка жерлер банктардын түрмөсү болгон, ошолор болуп калышы мүмкүн. А так берген акчалардын баарысын кечинде дагы биз селекторный совещание өткөрдүк. Бул проблема боюнча эч ким бир мындайча айтканда талап койгон жок. Ошондуктан мен ойлойм, биздин коллегалар мындайча айтканда август айындагы төлөмдөрдүн баарын алдыго деп. Эгер албагандар болсо, бизге чыкса, биз тактап туруп кайрадан ошону эмнеге себепти албагандыгын тактап туруп ошого чара көрөбүз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радиогармандар, ушуну менен Республикалык штабтын пресс борборундагы брифингде жыйынтыктайбыз. Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу силерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Сабиржан Токтосунович Абдыкаримов маалымат берип өттү. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.